Аялдардын кулагына күмүш сырга, эркектин эки нерсесин билип ал. Эмне? Бирөөсү тамактана турган учурун, бирөөсү уктай турган учурун. Хазиреттерден бирөөсү ушундай айтат: ошол тамактана турган учуру, анан уктай турган учуру негизги маселе. Себеби эки учурда тең эркектин өтө ачуусу келет, курсагынан жол табылат дейт. Курсагынан сүйүүсү, эркектин сүйүүсүнө болгон жол курсагынан табылат деген, бул чындыкка туура келген сөз. Бирок ачуусуна, газабына, ажырашууга себеп боло турган да ошол болуп калышы мүмкүн. Арзыбаган тамак аш, арзыбаган уйку, бирок ошонун айынан дагы ажырашкандар жок эмес. Себеп кичинекей, бирок уруш, талаш чоң нерсеге алып барат. Негизи эле мамлекет мамлекет менен согушса дагы, себеби кичинекей болуп чыгат, арзыбаган нерсе болуп чыгат. Ошондой экен, урматтуу аялдар, көңүл буруңуздар. Күйөөңүздүн тамактана турган учурун билиңиз, тамагын даяр кылыңыз, келишине тамак менен күтүп алыңыз. Келип эле тамак жээликтен проблемасын айтышты баштабаңыз. Тамагын жеп алып, тойдуруп, андан кийин уйку учурун дагы, уктабаган учурда нерв болуп калат. Албетте, 2-3 сутка уктабай жүрө беребиз, бирок маани бере турган эмне? Сиздин алдыңызда ошол нерсени сизден 100% күтөт. Аялым азыр бүт даяр, тамагы даяр, төшөгү даяр, башкасы даяр. Ал башкалардан күтпөйт, ошон үчүн башкалар менен мушташпайт, урушпайт. А сизден күткөндүгү үчүн, күткөн нерсеси болбогондугу үчүн сизден капа болот, урушат. Ошондуктан ушул учурларды билип алыңыз, ошол нерселерди аткарыңыз.